Саламатсыздарбы, урматтуу группа! Мен сиздерге азыр сайт аркылуу кандай кылып ссылканы алабыз, ошол тууралуу маалымат берем. Ал үчүн биз Глобуска киребиз. Глобустан ссылка алганы киребиз. Мына, Глобуска киргенде оң тарапта үч точка бар, ошону басабыз. Үч точканы ачканда «Сайт» деген чыгат. Мына, көрдүңүздөр, сайтына киребиз. Ыркырадым сага, жаным, арманымды мен айтпадым сага. Кумарланат жаш. Сайтка киргенде сол тарапта узун үч сызык турат, көрдүңүздөр, ошону басабыз. Мына, үч сызыкты басканда бул жерде «Команда» дегенине киребиз. «Команда». Мына, көрдүңүздөр, «Команда» дегендин ичинде «Ваши ссылки» деген турат. «Ваши ссылкиге» киребиз. «Ваши ссылки». Бул жерде «Ваши ссылки» дегенде, бул жерде ссылкалар чыкты. Биринчи эле ссылканы скопировать кылып алабыз. Мына, биринчи ссылканы скопировать кылдым. Эми назад чыгабыз, көрдүңүздөр. Назад чыгабыз, анан кайра WhatsApp аркылуу контактты адамдарга жиберебиз. Мен мисал катарында WhatsAppта адамдарга жиберем. Айта албадым мен бир сырды сага. WhatsApp аркылуу контактты адамдарыма жиберем. Бул жерде мен баягы номер, баягы вставить кылам Айгүл эжеге. Көздөрүңдөн жылдыз жанат, менин сүйүүм бир ашыгат сага. Мына, мен ссылкамды жөнөттүм. Мына, Айгүл эжеге ссылкамды жөнөттүм. Баарыңыздардын ишиңиздерге ийгилик! Ушундай кылып ссылка алсаңыздар болот.